Дүйнөнүн 9 авиакомпаниясы Кыргызстанда авиахаб курууга кызыктар. Маселен, Роснефт 300 миллион доллар инвестиция саларын билдирди. Мындан тышкары Кытай, Түркия, Казахстан, Молдова өз сунуштары менен келген. Кыргыз тарап болсо инвестор өлкөдө жок эле дегенде 10 жыл иштеши керектигин карманууда. Инвесторам уже просчитывать. Бул деген инвесторлардын эки тарапка тең пайда алып келерине шарт түзөт. 2013 жылдын жыйынтыгы боюнча инвестициянын көлөмү 1 миллиард долларды түздү. Жүргүнчүлөр агымын 3 эсеге жогорулатып, жүкташуу көлөмү жакынкы 5 жылда жылына 60 миң тоннага чейин көбөйүшү керек. Бул өз кезегинде эл аралык Манас аэропортунун кирешесин 3-4 миллиард сомго чейин жогорулатууга да алып келет. 44 мамлекеттин жарандарга визасыз режим жарыяладык. Ошондон кийин бизге ар бир жылы транспорттук авиационный бизнестин көлөмү 30-40% өсүп атат. Бирок инвестиция тартып, Кыргызстанда авиахаб түзөрдөн мурда өлкө аймактарындагы аба майдандарды да өнүктүрүү керек. Ал үчүн Кыргызстандагы авиакомпанияларды эл аралык деңгээлге чыгаруу зарыл. Транспарентность это в рамках. Авиахабды түзүү үчүн бир гана Манас аэропортуна 250-280 миллион доллар керек. Негизги маселе техникалык жабдууларды жаңылоо. Ошондой эле биз 2017 жылга карата жүргүнчүлөр менен кошо жүк ташуучулардын санын 4 миллион адамга жеткирүүнү пландаганбыз. Кыргызстанда 20га жакын авиакомпания бар. Алардын 6 жүргүнчү ташыса, калгандары жүк жеткирет. Ал эми аба майданды жаңылоо 2017 жылга чейинки туруктуу өнүгүүнүн улуттук стратегиясына ылайык аткарылууда. Мээрим Бакир кызы, Алтынхан Бабаев, Коомдук Биринчи канал.